Биздин каналга жазылып, акыркы болуп жаткан жаңылыктарды билиңиздер. Кыргызстанга 4 заманбап мобилдик медициналык комплекс алып келинди. Мында стоматология, гинекология, флюорография жана окулисттин кызматтары көрсөтүлөт. Автопоездер Жалал Абад облустук ооруканасына жана улуттук госпиталга берилди. Муну менен медиктер өлкөнүн түштүк жана түндүк региондорунун баарын тейлешет. Алды эртең Баткен облусунун калкынын ден соолугун текшергени жөнөп кетет. Техниканы тапшыруу аз эмне саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министри Алымкадыр Бешеналиев катышты. Автопоездер эң алдыңкы заманбап медициналык жабдуулар менен жабдылган. 4 техниканын жалпы наркы $2 миллион түзөт. Аны Евразия турукташтыруу жана өнүктүрүү фонду ден соолук кербени долбоорунун алкагында гранттык негизде алып берди. Долбоордун максаты алыс айылдар жана жашоо шарты катаал аймактын тургундарынын дартын аныктоо жана оорулардын алдын алуу. Баткендин губернатору Рахмонго учурашып жатып, колун төшүнө койбой койду. Интернетте Кыргызстан менен Тажикстандын башчыларынын жол